Урматтуу Чаткал районунун тургундары, урматтуу эл журт, урматтуу тоолук туугандар! Бүгүн мен Чаткал районуна урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы негизинде келип, Чаткал району менен таанышып, Чаткал районунун иштерин, проблемалары боюнча карап жүрөмүн. Негизинен негизги маселелердин бири ушу Чаткал районунун келечеги менен бүгүнкү күндө жасалып аткан жумуштарынын эффективдүүлүгүн текшерүү жана эртең келечек боюнча чоң маселелер көтөрүлүп атат. Биринчи маселе — бул жол маселелери. Урматтуу эл журт, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына залда отурган чаткалдык туугандар, жергиликтүүлөр, Чаткал району бул баягы орусча айтканда тупиковый район болуп калган. Так, бул жерге жакшы жол жок. Мына Ала Бука тараптан жол жаман, мынау Талас тараптан болсо жол такыр эле жабылып калган. Кыш айларында болсо жолдор жабылып, район 5 күн, 10 күн, кээде 10-15 күн дагы эч кандай байланыш жок жатып калган күндөр да болгон. То есть район ушул район болгондон бери ушул проблема чечилбей келет. Бул союз маалында чечилген эмес и союздан кийин дагы мына акыркы 33 жылдан бери да чечилген эмес. Баардыгы эле келген чоңдор, айрыкча президенттер, премьер министрлер, министрлер баары да келип айтып кетет: «Ай, жолуңарды чечебиз, жакында жолдуу болосуңар», ушундай деп. Бирок чечилбей келди, туурабы? Бул негизги маселелерден болгон. Ошону карап отуруп, эмне үчүн чечилбей келген? Биз ойлоп атабыз, негизинен көптөгөн мурдагы жетекчилердин баардыгы эле Чаткал районунда эл аз, бул жерде адамдар аз дагы, булар эптеп ушул тоолуу шарттарда жашай берсин деген ушундай бир маселе кылган окшойт деп ойлоп калабыз да. Себеби дегенде мамлекеттин да күчү жетпей чечкенге, аракет деле болмок, бирок аракет да кылынган эмес да. Ошон үчүн урматтуу президент Садыр Нургожоевич өткөн жылы ушундай тапшырманы берген: Чаткал районуна кеткен жолду толук бойдон оңдоп, жасап, түзөп, төрт полосалуу кылып, асфальттап, элдин турмушун оңдоого өтүшүбүз керек деп тапшырманы койгон. Ошонун негизинде, билесиздер, азыр мына Ала Бука Каныш Кыя жолу курулуп атат, 172 километр. Анын 100 километри быйыл, 100 километри быйыл бүтөт, калган 72 километрин эмдиги жылы бүтүрөбүз. Эмдиги жылы Каныш Кыяга чейин, Ала Букадан Каныш Кыяга чейин толук бойдон 172 километр жол бүтөт. Бул жолдун курулушуна бүгүнкү күндө 4 миллиард 700 миллион сом акча бөлүндү. Бул көп акча, бирок көп болсо дагы ушул биз ушул жерде жашаган элибизге шарт түзүшүбүз деген максатта ушуну жасадык, 4 миллиард 700 миллион. Андан сырткары ошо президентибиздин койгон тапшырмасынын негизинде мына тигил Кара Буура районуна түшүү, Талас облусунун Кара Буура районуна түшүү жолу, так, Кара Буура ашуусу деп коебу, эмне деп коет эле? Так, Кара Буура ашуусу деп коет. Кара Буурага түшкөн жол, мына ушул жол 38 километр экен. 38 километрдин, билесиздер, кээде ушул баягы жол, ошол жерде кен тазалагандар, кен иштеткендер, жолчулар тазаласа, анча мынча өтүп калчу эле жайында, кышында такыр эле жабылып калчу, туурабы? Себеби дегенде көчкүлөр болчу, таштар кулачу, жолдор жабылып калат эле. Мына ошол проблеманы чечиш үчүн тапшырманы алдыбызга урматтуу президентибиз койду. Биз азыр ошол жерде 1 миллиард 700 миллион сом акча бөлүп, жол транспорт министрлигине ушул проблеманы чечип атабыз. Эми ошол жолдун эң катаал болгон, эң көп жанагы кар көчкүлөрү түшкөн 16 километри жаңыдан башка жол болуп салынат. Ошол жолдун астына чейин жана Карл Маркс айылы бар, дагы кайсы айылдар бар ошол жерде, Неферма деген бир айыл бар, ошол айылдарга чейин, кудай буюрса, толук асфальт жасайбыз. Анан аркысын, перевалга кеткен жакты, мындай жакшынакай таш жол кылып туруп, кышында дагы, жайында дагы жүрө бере турган ыңгайлуу жолдорду жасайбыз. Ал үчүн 1 миллиард 700 сом акча бөлүндү, 700 миллион сом акча бөлүндү. Бул эмне үчүн ушул маселелер чечилип атат? Себеби бул жерден эгерде биз Таласка жолду оңдоп кое турган болсок, эки облус, Жалал Абад жана Талас облустары бири бирине, Чаткал жана Кара Буура райондору бири бирине тез тез каттаганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул жерден чаткалдыктар Таласка дагы ашып кете берет Кара Буура аркылуу. Бул жактан Ала Бука менен Аксыга дагы чыгып кете беришет Жалал Абадка. Так, ошол эле мезгилде мына таластыктар дагы, Таласка темир жол келет Маймакка, билесиздер. Маймактан көптөгөн товарларды алып түшүрүп туруп, ушул перевал менен өтүп, жол оңдоп койсок, Ала Бука менен тигил Жалал Абадка чейин, Ошко чейин товар ташып кетип калса болот. То есть туристтердин келгенине көптөгөн маселелер чечилет. Ошол эле мезгилде ушул жерде иштеген жанагы инвесторлор, аларга дагы жол пайдаланууга ыңгайлуу болуп калат. Мына ошентип отуруп, Чаткал районунун жолуна эле 2 жылдын ичинде, былтыр жана быйылкы жылдын ичинде 7 миллиард сом акча бөлүндү, туугандар. Мурда мындай болгон эмес же болду беле? Жок. 7 миллиард акча бөлүндү. Мунун кээ бир облустарга ушундай акчалар бөлүнүп атат, а биз болсо ушул Чаткал районуна гана ушундай акчаны бөлдүрдүк, урматтуу президентибиз. Андан сырткары мен дагы бир иш жумушум, мына эртең барам, мына Суусамырдын жолу, Төө Ашуудан түшкөндөн кийин Ала Белге чейин 100 километр жол экен. Ошол жерге дагы президентибиздин тапшырмасы негизинде быйыл 100 километр жол курулуп бүтөт. Ал жерге 3 миллиард сом акча бөлүндү. Аны да эртең текшерип кетем, эмне болуп аткандыгын. Эмне үчүн мен ушунун баардыгын силерге айтып берип атамын, урматтуу туугандар? Себеби бүгүнкү күндө мамлекетибиз ушуга акыбалы жетип калды, мүмкүнчүлүгү түзүлүп калды. Мурда деген миллиард миллиард эмес, бир 5-10 миллион сом бөлүнчү эмес, 5-10 миллион сом бөлүнүп, каралып калчу эмес. Эми мындан ары андай болбойт. Биз буюрса мамлекетибиздин ар бир тоо шартында жашаган айыл болобу, район болобу, баардыгын камсыз кылууга милдеттүү болобуз. А мурдалар болсо анча мынча шаардын тегерегин карап, шаардын ичин карашып эле, элет жеринде жашаган элдерге көңүл бурулчу эмес. Эми андай болбойт, эми андай болбойт. Андан сырткары мен азыр эле барып көрүп келдим Чаткал райондук төрөт үйүн, роддом деп коет да бизде, төрөт үйүнүн акыбалын көрүп, бир таанышып чыктым. Эмне үчүн? Себеби биз көбөйүшүбүз керек. Так, көбөйүшкө дагы мамлекет шарт түзүп бериш керек. 2026-жылдын 1-январынан баштап төрөлгөн ымыркайлардын жакшы мамлекет тарабынан акча бөлүнүп бере турган болду. Президент указы чыкты бул боюнча. 2026-жылдын 1-январынан баштап төрөлгөн төртүнчү баладан башталат, төртүнчү баладан баштап 10-балага чейин акча төлөнөт. Бул деген ошо төртүнчү балага 400 000 төлөнөт, жетинчи балага миллион төлөнөт, төртүнчүгө, бешинчиге, алтынчыга да төлөнөт, жетинчиге миллион төлөнөт, жетинчи балалуу болгондорго. 10-балалуу болгондорго 2 миллион төлөнөт. Бул кайсы үй бүлөлөргө төлөнөт? Бул тоолуу шартта жашаган, 1800дөн бийик жашаган айыл кыштактардагы төрөлгөн ымыркайларга төлөнөт. То есть Чаткал району 100% буга кирет, 100%. Мындан ары Чаткал районунда балдар көп төрөлүш керек, ушуга шарт түзүшүбүз керек. Мен азыр тапшырма берип келдим. Кудай буюрса, быйыл күзгө чейин, ошо январга чейин, январда башталат да эми, январга чейин, кудай буюрса, роддомду толук бойдон ремонттон өткүзөбүз. Ремонттон өткүзүп, жаңы керектүү жабдыктарды алып келип, шарттарын түзүп, ушу толук биздин кыздарыбызга, толук келиндерибизге, ушуларга баардыгына шарттар түзүп беришибиз керек. Биз ушуну түзөбүз. Биз жанагы балдарды көп төрөш керек, көбөйүшүбүз керек десек, кээ бирлери тамаша иретинде кабыл алат да. Андай эмес, бул өтө олуттуу маселе мамлекетте. Бул мамлекеттин коопсуздугун сактай турган, эртең келечегибизди аныктай турган, мамлекетти сактай турган маселе бул. Ошондо буга биз олуттуу карашыбыз керек. Мындан ары Чаткал районунун биздин урматтуу кыздарыбыз, келиндерибиз көбүрөөк төрөгөнгө биз шарт түзөбүз. Так, шарт түзөбүз. Көбүрөөк төрөп, көбүрөөк бала чакалуу болуңуздар, ошого аракет кылыңыздар. Мына мен азыр сурасам, жылына дейт, Чаткалда 200 бала төрөлөт экен, 200 ымыркай көз жарат экен. Ушуну жок дегенде 1000ге жеткизишибиз керек, 1000ге. Уктуңарбы? Жылына ушул биздин мына Чаткалдагы роддомдон 1000 ымыркай көз жарып туруш керек. Биз буга мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Мамлекет айтып атпаймынбы, акчасын да төлөп берет, шартын да түзүп берет, баарын жасап беребиз. Мына жолдорду да жасап койдук, зымырап туруп келе турган. Жайы, кышы каттаганга мүмкүнчүлүк бар. Мына ошондуктан эми мен түшүнөм, азыр маселе башталат, Чаткал районуна барып төрөшүбүз керек деп. Туура. Ал үчүн мына айыл өкмөттөр кана, барбы бул жерде айыл өкмөттөр? Айыл өкмөт башчылары. Бирөө, экинчиси каякта, келбедиби? Экинчиси келип тур, экөөңөр. Экөөңөр ар ушул төрөлгөн балдардын учетун алгыла. Уктуңарбы? Это серьезно айтам. Ал бала, келин бул жерде жашап атабы, жашабай атабы, же төрөшүнө бир ай калгандан кийин төрөп алып туруп, анан мага миллион бер деп жүрбөсүн. Уктуңарбы? Ушул жерде жашаш керек. Биринчиден, экинчиден, ошол эле указдын негизинде төрөлгөн бала 1 жашка чыккандан кийин берилет акча. 1 жашка чыккандан кийин берилет. Ал төрөгөн келин ушул жерде дагы бир жыл жашаш керек. Төрөгөнгө чейин ушул жерде баягы бир ай жок, 9 ай эрте ушул жерге келип жашаш керек жок. Уктуңарбы? Ушунун отчет учетун алгыла. Себеби дегенде, эртең ызы чуу болуп жүрбөсүн. Себеби Чаткал району бул толук бойдон кирет экен да. Ушундай кире турган райондор бир эки эле район бар. Калган райондор жок. Жарымы кирет, жарымы кирбейт. Ушундай. А биз жактагы мына Сузак райондору болсо вообще кирбейт. Ал жерде бир 10 эле процент толуктар кирбесе, калганы чөлдүктөр, алар кирбейт. Урматтуу туугандар, мен эми сиздерге ушунчалык келгенден кийин бир эки маселелер боюнча силерди мамлекеттик деңгээлдеги маселелер боюнча тааныштыра кетейин. Себеби дегенде, күндө эле келип силердин алдыңыздарга келип аткан жокпуз. Урматтуу эл журт, бүгүнкү күндө мамлекетибизде Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр деп айтсак боло турган акыбалга жетип калдык. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, мамлекетте өтө көп проблема көбөйүп кеткен. Проблемалар, ички, тышкы проблемалар көбөйүп, мамлекетибиз ушул өзүн өзү камсыздай албай, акыркы маалдарда башка жактан кредиттерди алып, акчаларды карызга алып, зарплаталарды берип калганбыз. Бул факт. Бул мен жөнүндө оюман чыгарып айтып аткан жокмун. Бул ушундай болуп калган. Мына баягы коронавируска деп келген 300 миллион сомду жалаң зарплатага берип жок кылышкан. Потому что зарплатага бере турган башка эч нерсе калган эмес. Карызга акча алып, айлыгыбызды төлөп калганбыз. Так, сырткы проблемаларыбыз көбөйгөн. Мамлекет ушу мына бизде айтып коет, мына кургуйга түшүп кетип аткан, түштүктө ушинтип айтат. Кургуйга түшүп кетип атканда ылдыйлап, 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 ылдыйлап эле кетип аткан. Так? Жылдан жылга жыл бетер болуп кыйналып кетип атканбыз. Мына Кудайга миң калла шүгүр, мына урматтуу президентибиздин башында турган бийлиги келгенден кийин ушул маселе токтоду. Ылдыйга түшүү процесси токтоду. Мына быйыл, былтыры, быйылдан баштап мен ачык так эле айтып коеюн, биз кайра жогоруга көтөрүлүү процессин баштадык. Жогоруга көтөрүлүү процессин баштадык. Азыр биз толук бойдон өнүгүү процессине түшүп, ушу өнүгүүнүн үстүндө иштеп атабыз. Ал эмне менен көрүнүп атат? Билесиздер, бизде тышкы проблемалар өтө көп болгон, чек ара проблемаларыбыз өтө көп болгон. Мына 3 жылда катуу иштеп, ушу күнү түнү иштегенибиздин негизинде Өзбекстан менен чек араны 100% бүтүрдүк. Андан кийин проблемабыз Тажикстан менен чек арабыз болгон, көйгөйлүү болгон. 4 жылдын ичинде Тажикстан менен чек арабызды бүтүрдүк. Азыр эми ошол бүтүргөн чек аралардын баардыгына чек ара зымдарын, чек ара тосмолорун тартуу иштери жүрүп атат, кызуу жүрүп атат. Так, ушулар бүткөндөн кийин биз эми өзүбүздүн ички проблемаларыбызды көбүрөөк көңүл бура баштадык. Ички проблемаларды чечишибиз керек. Жашаган эл журтубуздун турмушун, инфраструктурасын, жашоо шартын, келечегин, бүт баарын аныктаганга аракетти жасашыбыз керек, бүт күчүбүздү жумшап туруп. Мына ушуга азыр багыт алдык. Аны өзүңүздөр да сезе баштадыңыздар окшойт. Баардык район шаарларда, республикабыздын баардык жеринде тегиз чачылып төгүлгөндү жыйнап, баягы тешилген жолдорубуздун баарын жаңыдан куруп, мектеп, садигинен баштап, эмне керек болсо, больницасы керек болсо, баардыгын кура баштадык. Мына 2 жылдан бери, айрыкча быйыл өтө жакшы кура баштадык. Биздин мамлекетибиздин экономикасы акыркы 3 жылдан бери только өнүгүү процессинде кетип атабыз. 23-жылы 8,5% ичинде деңгээлинде өнүксөк, экономика, ички дүң продукция деп коет так, экономика 8,5% болсо, былтыркы жылы 9,5% болгон. Быйылкы жылы 6 айлыкта 10,5%ке чыктык. Биз бүгүнкү күндө экономикасы ушундай өсүп, катуу темп менен өсүп кетип аткан мамлекеттердин арасынан, бул мурдагы Советтер Союзу мамлекеттеринин арасынан биринчи орунда турабыз экономикасы өсүшү боюнча. Ошондуктан бюджетибиз көтөрүлдү. Мына, бюджетибиз 3-3,5 эсе көтөрүлдү. Так, эгерде мурда, мен бир эле мисалды айтып кетейин, таможнядан мурда 2020-жылга чейин эң көп топтолгон акча 37-38 миллиард сом болсо, туугандар, бүгүнкү күнү таможнянын өзүнөн эле 150 миллион, 150 миллиард акча топтолуп атат. 5 эсе көп акча топтолуп атат. Налогдон 60 миллиардка чыкпаган акча топтолуп атат эле, бүгүнкү күндө 250 миллиард акча топтолуп атат. То есть биздин экономикабыз ушундай бир кызуу темп менен өнүгүп атат. Ошондуктан биз ушуну колдонуп, элибиздеги бүт проблемаларды чечип калайлы деген аракетте. Мына, өзүм айтып атпаймынбы, азыр мына тигил Чаткал районунун эле жолуна 7 миллиард акча бөлүндү деп. Кайдан түшүп атат бул акчалар? Мурда бул акчалар кайда болгон? Эмне үчүн мурдадан бери ушул акчалар чыккан эмес дагы, элдин пайдасына иштеген эмес? Себеби мамлекетибизде өтө чоң коррупция болгон. Коррупция мамлекетти чырмап, талкалап, ушу садиктен баштап чоң Ак үйгө чейин, министрлерге чейин коррупциянын алкагында болгон. Бирөөгө пара бермейинче, бирөөгө акча бермейинче, бирөөгө бир подарка бермейинче ишиң бүтпөй калган. Естественно, ошондой маалдарда ким байыйт? Ошондой маалда мамлекеттик чоң кызмат иштегендер, коррупцияга аралашкандар, так, налогду төлөбөгөндөр, мамлекеттен уурдагандар, ошолор гана, ошол категориядагы адамдар байыган дагы, калган калың журт ушул төмөндөп, төмөндөп, жакырланып, жакырланып кете берет. Мектебиң мектептей жакырланган, жолуң жолдой жакырланган, элдин айлык акысы, пенсиясы эч көтөрүлбөстөн жакырлай берген. Мына, ошол процесс азыр токтолду. Кудай буюрса, мындан ары биз калың катмар, калың журт, ушул карапайым эл журттун турмушуна аракет кылышыбыз керек. Карапайым эл журттун турмушу оңдолуш керек. Биз бар шарттарды түзүшүбүз керек, жолун куруп беришибиз керек. Элге зыңкылдатып, каалаган жагына каалагандай болуп кете турган болуш керек, шарттары болуш керек, кышы жайы дебестен. Мектебин куруп беришибиз керек, садигин куруп беришибиз керек, больницасын куруп беришибиз керек, зарплата, пенсиясын көтөрүп беришибиз керек. Мына, ошондо гана элдин кичине акыбалы оңоло баштайт. Ал эми биз аны жасабай турган болсок, анан жанагыдай бир уч топторго мамлекеттин бюджетин талата турган болсок, анда акыбалыбыз оңолбойт. Бирок ошо бөлүнүп берилип аткан акчаларды дагы бүгүнкү күндө дагы туура эмес пайдаланган мамлекеттик кызматкерлерибиз көп. Аларды күндөн күн алыс биз жазага тартып атабыз мыйзам чегинде. Мындан кийин дагы ушундай болот, эч кимди аябайбыз. Эгерде кимдир бирөө мамлекеттин акчасын уурдап, бюджетин уурдап, бөлүнгөн акчаларды өзүнө ыйгарып көнүп кала турган болсо, андай адамдардын колуна чаап туруп, түрмөгө барып тыгабыз. Же ал мамлекетке ак кызмат кылып берет, же болбосо ушу түрмөдө чирийт. Экинчи, үчүнчү жол жок. Эч кимди эч ким аябайт азыр. Мына, кечээ президентибиз дагы кайрылып айтты, көрдүңүздөр. «Күздө, — деди, — көрөм мен силерди эмне кылганыңарды», — деп. Каалаган, сураган акчасын берип атабыз баардыгына. Себеби ошого жараша, кудайга шүгүр, акчабыз чыгып калды. 10 миллиард, 20 миллиард, 50 миллиард деген акчаларды облустарга бөлүп берип атабыз. Мә, алгыла, иштеткиле. Бирок мына, кечээ эле, өткөн жылы Токмок шаарына президентибиз өзү поручение берип, 1 миллиард акча бөлүп бергенбиз. Кечээ күнү биз текшерип барсак, алды арты жок акчанын, кылган иши жок. Кылдым деген, жасадым деген бир эле ишине, паркына барып көрдүм эле, парк тиги тим эле укмуш ушундай бир мышык ыйлагыдай акыбалда турат. Шаар болсо талкаланып жатат, эч кандай бир же гүлү жок, же баардыгы куурап, же жолу жок, же башкасы жок, ушундай эме болуп кеткен. Текшерип келип туруп, кечээ эле ошол Токмок шаарынын мэрин камакка алдык. Кудо ошондой эле маселе Кара Балта шаарында. Азыр Кара Балта шаарына дагы 1 миллиард бөлгөнбүз, азыр текшерип атабыз. Бүгүн текшерип барсак, ошол жерде иштеген баягы подрядчиктин башчысы качып кетиптир. Азыр издеп атышат, качып эч жака бара албайт. 1 сом жесе мамлекеттен, ошону 10 эсе кылып туруп кайрадан кустуруп төлөтөбүз. Так, биз ушундай мамиле менен, ушундай тартип менен гана мамлекет көтөрө алабыз. Башка айлабыз жок, башка айлабыз жок. Анан кийин уурдап атканын көрүп туруп деле унчукпасаң же ошо уурдап аткандарга барып туруп табакташ болуп алсаң, анда бул бийликтин дагы эл алдында кадыр баркы кетет. Биз андай кылгыбыз келбейт, андай болбойт биздин бийлигибиздин учурунда. Мына президентибиз дагы айтып атат: ай, бизди эл бийлиги алып келген, элдин ыраазычылыгы менен, элдин рахматы менен кетип атканда кетишибиз керек депчи. Биздин деле убактыбыз бүтөт. Ар бир нерсенин өзүнүн убактылуу, ченемдүү убактысы бар. Өмүрдүн дагы убактысы бар, кызматтын дагы убактысы бар, бийликтин дагы убактысы бар. Кайсы бир убакыт келет, биз да кетебиз, Садыр Кожоевич экөөбүз бийликте болбой калабыз. Бирок ошол маалда элден ыраазычылык, рахмат алып туруп жүргүбүз келет. Ошого чейин мамлекетибизди өсүп өнүктүрүп, жанагы артка кайтуучу процесстерди жок кылып коюшубуз керек. Мамлекетибиз тартиптүү болуп туруп, алдыга өнүгө турган болуп калыш керек. Ошого бүт күч аракетибизди жумшап атабыз, күнү түнү чуркап иштеп атабыз. Ал эми ушул бүгүнкү мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мен мамлекетибиздеги мамлекеттик чиновниктерге дагы кайрылып айтып коемун: бул жерде эки адам, төрт адам, алты адам менен иш бүтпөйт, баардыгыңар иштешиңер керек. Айыл өкмөтсүңбү, айыл өкмөтү территориясын караган. Айыл өкмөттө нарушение болобу, жооп бересиң. Акимсиңби, аким территориясын караган. Губернаторсуңбу, губерниянын территориясын караган. Так, эгерде аны карабастан, эптеп күн өткүзүп, 5 жыл иштедим, 2 жыл иштедим, 3 жыл иштедим деп туруп, анан жанагыдай коррупциянын элементтерге аралаша турган болсоңор, баардыгыңар жооп бересиңер. Мамлекеттик чиновниктерге, мыйзам бузган мамлекеттик чиновниктерге биз каарыбызды төгөбүз, а элибизге, кудай буюрса, мээримибизди төгөбүз. Мына ошондо гана алдыга чыгабыз. Ал эми мурдагыдай болуп уурдасак да боло берет экен, туурдасак да боло берет экен, эптеп септеп күн өткүзсөк боло берет экен. Чиновниктердин кызматтан өзүңөр кетип калганыңар жакшы. Эртең колуңардан алып барып камап, кууп, жаманаттуу болгондон көрө, иштегиң келбейби, анда кызматты тапшырып бер. Могул жерде силердин араңарда жалындаган жаштар бар. Мен иштеймин, мамлекет үчүн кызмат кылам, ушу районумду, айыл өкмөтүмдү, облустумду көтөрөмүн, күнү түнү иштеймин деген адамдар бар, туурабы? Ошол жерде алып келели кызматка. Тууган урукту же болбосо тага жээнди тартып отура турган болсок, ошол бойдон биз эч жака алдыга жыла албай калабыз. Ушул негизги биздин бүгүнкү күндөгү проблемаларыбыздын бири. Мына өзүңүздөр билесиздер, биздин акыбалыбыз боюнча мен бир аз артка, бир 2 жыл, 3 жыл артка кайтып туруп айтып коеюн. 2 жыл, 3 жыл артка кайтсам, акыркы 30 жылдык көзүңөргө элестейт, көз алдыңарга элестейт. Эмне болду эле? Мына бир нерсени карап койгулачы: уюшкан кылмыштуулук топ, ОПГ дегендер, черныймын дегендер, положение смотрящиймин дегендер, бандиттер мамлекетти ороп алды беле? Ороп алган. Чырмап алды беле? Чырмап алган. Алар керек болсо бийликтегилер менен колтукташып кеткен, ошол погон тагынган укук коргоо органдары менен, коопсуздук органдары менен, прокуратура, сот органдары менен колтукташып кеткен. Аларсыз эч маселе чечилбей калган. Керек болсо шайлоолордо дагы ошо черныйлардын заманы болуп, ошолор айткан адам шайланып калган. Мына ушуларды жок кылыш үчүн биз өтө чоң чоң иштерди аткардык. Өтө кыйын болду, туура. Муну эми азыр айтсаң боло берет. Буга чейин: «Ой, мага кыйын болуп атат, булар менен күрөшө албай атам, булар кыйын экен, күчтүү экен», — десең, алар бизди жеңип кетмейт. Унчукпастан тиштенип, тишибизди тиштенип туруп, тилибизди тишибизге катып туруп, күнү түнү чуркап жүрүп, мына уюшкан кылмыштык топту жок кылдык. Бүгүнкү күндө мен уюшкан кылмыштык топтун мүчөсүмүн, бандитмин, кыйынмын, смотрящиймин, положенецмин, вор законмун деген каякта? Жок, болбойт мындан ары, туугандар. Бүттү, алардын заманын биз жок кылдык, кудай кааласа. Мындан ары ар бир адам Кыргызстандагы өзүнүн пешене тери менен тапкан акчасын өзү гана пайдаланып, бирөөгө бир нерсе төлөбөстөн, бирөө артынан кууп келип акчасын албастан же болбосо кыйнабастан, же бирөөдөн коркпостон, үркпөстөн жакшынакай болуп жашай турган заман келет. Мына келди ошол заман бизге. Биз азыр Кыргызстанда ачык айкын жарыя кылып айта алабыз: уюшкан кылмыштык топ Кыргызстанда жок, мындан ары болбойт деп. Мына ушул маселени биз чечтик, туугандар. Азыр бандитмин дегендердин баардыгы же качып жоголгон, же түрмөгө кеткен, же нарак кеткен жок. Эми экинчи бир чоң маселе бар, кут ушундай чече турган. Бул коррупция маселеси. Коррупция дагы бизди чырмап алган толук бойдо. Коррупция дагы чырмап, акимдер, мен эми, акимдер, капа болбоңуздар, конкретно бир акимди айткан жокмун. Ушул мамлекет кызматта тургандар, айыл өкмөттөн баштап, айыл өкмөт, аким, губернатор, министрлер жана башкалар, мамлекеттик чоң кызматка келгендердин баардыгы бир гана максат менен келип калган: байыш үчүн келип калган. Байыш үчүн мамлекеттик чоң кызматта иштеп, байып, тегерегин байытып, бала чакасын мындай бир тоюндуруп, ичиндирип, жыргап жашоого гана келип калышкан. Эсиңиздерде болсо керек, бир замандар болгон, аким болуш үчүн канча акча төлөш керек, губернатор болуш үчүн канча акча төлөш керек деп чуркап калышкан. Мына ошондой замандарда жашап өттүк. Эми мындай жок. Мына президентибиз алдыбызга ушул тапшырманы койду: коррупция деген биздин мамлекетибизде болбош керек. Биз ошого жетебиз. Биз азыр коррупция менен аягөзсүз күрөшүп атабыз. Туура, кыйын болуп атат, ачыгын айтайын. Коррупционерлер бул кыйын кишилер, себеби биздин жаныбызда, арабызда жүрөт. Алар менен күрөшүү өтө кыйын, бирок ошону дагы издеп таап, жазага тартып, кийинкилерге сабак болсун деп туруп иштеп атабыз. Кечээ күнү эле, мына бир мисал айтайын, кечээ күнү эле, кечээ кечинде, 27-июнь күнү кечинде Бишкек шаарынын мэринин орун басары, вице мэрди коррупция менен кармадык. Кечээ кечинде кармадык. Себеби мамлекетибизге келген инвестордон ишиңди бүтүрүп берем деп туруп 50 000 доллар акча алып алган. Мына ошонун 25 000 долларын кайтарып берип аткан жеринен кармадык. Коррупцияга ілештиңби, баары бир кармаласың. Алганда кармаласың же кайтарганда кармаласың, баары бир кармаласың, эртеби кечпи. Мамлекетибиздеги инвесторлордун бирөөсүнөн дагы бир тыйын эч ким албаш керек, бир сом албаш керек. Алар толук бойдон мамлекетке төлөш керек. Урматтуу туугандар, Чаткал районунда, билесиздер, кендер көп. Бүт баардык инвесторлор келип, бул жерде жанагы жергиликтүү бийлик органдары менен, ушул укук коргоо органдары менен, чоң бийлик органдары менен кошулуп туруп, кендерди ит бекер алышып, иштетишип, зыянды келтиришип, эч кандай пайда батасы жок эле жүрүшөт, туурабы? Булар мамлекеттин, элдин байлыгын талап тоногонго үйрөнүп алышкан. Мамлекеттин, элдин байлыгы элге иштеш керек. Мындан ары эч ким бир грамм алтынды бир жака жөн көтөрүп кетпеш керек. Хорошо, сен акчаңды алып келип салдың, таптың, сөз жок, биз рахматыбызды айтабыз. Бирок ошонун кеңири чоң бөлүгү биздин элибиздин жыргалчылыгына иштеш керек. Алтынды деле таап атышат, башкасын деле таап атышат, казып деле кетип атышат, жанагы деле кылып атышат, бирок элдин турмушу оңолбой атат да, туурабы? Турмуш оңолбой атат да. Жергиликтүү эл кандай мурда жакыр жашаса, ошондой эле жакыр жашап атат. Мамлекетибиз кандай мурда жанагыдай алсыз болсо, дагы деле алсыз болуп калып атат. А кен байлыктарды кайсы бир шылуундар алып чыгып кетип атат. Ошондуктан ушул маселеге азыр көбүрөөк көңүл бура баштадык, көбүрөөк көңүл бура баштадык. Мындан ары Чаткал районундагы ар бир кен иштеткен компания биздин учетто болот, ар бир. Досмамбетов, түшүндүңбү? Так, ар бир компания, чоңу болобу, кичинеси болобу, ошолорду карап чыгыш керек. Иштерин кандай пайда келтирип атат, канча налог төлөп атат, канча пайда өзү таап атат, ошол тапкан пайдасынын канчасы бизде калып атат. Биз ушундай зерикпестен ушу отуруп алып, досконально ошонун баарын карашыбыз керек. Анан кийин кайсы бир чиновник 5-10 тыйын алып коюп туруп отура бериңиз. 5-10 тыйын алып коюп туруп, анан кийин өзүнүн чөнтөгүнө иштетпеш керек. Биз уже карай баштадык. Биринчиси, мына, биринчи результатыбыз чыкты жакында эле. Фуд Голд Майнинг деген компания болгон, азыр деле бар. Алардын жасаган иштеринин, кылган иштерин баарын карап чыгып, көп нарушениелерин таап, бүгүнкү күндө 30% мамлекетке өткүзүп атат. Өткүзүп бүттүбү же бүтө элекпи, билбейм, өткүзүп атат, өткүзүп атат 30%ин. Мындан ары ошол 30% мамлекеттики болот полностью, биз контролдоп турабыз. Андан сырткары кетирген ошол кемчиликтерине канча төлөдү? 2 миллиард, 20 миллион доллар акчаны төлөдү. 20 миллион доллар акча мына жок калды, иштеп атат. 20 миллион доллар деген акча, бул 1,5 миллиард, как раз 1,7 миллиард экен. Ошол жолду иштеп атат. Мына, алардан алып, акчасын мамлекетке өткүздүк. Мындан ары да ушундай болот. Эми могул жерде Вертекс деген компания бар, туурабы? Вертекс компаниясы иштеп атасыңар, э? Вертекс компаниясындагы азыр жок дегенде 30-40% мамлекетке өткүзөбүз. Так, алардын дагы нарушениелерин таап, алардан дагы тапкан мурдагы прибыльдарынан жанын суруп туруп, сыгып алып туруп, элге беребиз ошону. Мындай кылбасак болбой калат, мындай кылбасак болбой калды. Себеби дегенде, элдин байлыгын талап тоноп жеп кетип атышат. Биз, мына, жетекчилер баягы башында айтып өткөндөй, күнү түнү базарына, субботасына, майрамына карабай чапкылап иштеп жүрөбүз. Президентибиз дагы ушул, президентибиз дагы ушул, күнү түнү тынбайт: то тиякта, то биякта, то кабинетинде, то эми президент катары, мамлекетибиздин башчысы катары өтө көп эл аралык катнаштар көп. Мына, 3 күн, акыркы 3-4 күндө только самолетунда гана уктайт. Кечээ күнү Малайзиядан учуп келди түнкү саат 1:30да аэропорт Манаска. Ал жерден заправка кылып алып самолетуну, кайра ошондун үйүнө барбастан, ошол эле Манастан самолеттон чыкпай туруп, кайра учуп кетти Минскиге. Кечинде түнкү саат 2де дагы учуп келди. Мына ушундай. Кээ бирлер ойлоп атат, бул жыргал жашоого келип калып. Жок, ошондуктан жергиликтүү бийлик органдары, баардык мамлекеттик чиновниктер ушундай кылып иштешиңер керек. Күнү түнү же суббота, воскресенье бириң көлгө, бириң тоого, бириң отпуск алып туруп, чет өлкөгө чыгып кеткениңерди көрбөйм. Эгер кимдир бирөө ошондой кыла турган болсо, мамиле кылса мамлекеттик кызматка, ал адамды биринчиден жоопко тартабыз, экинчиден сөзсүз түрдө кызматтан алабыз. Мындан ары ушул боюнча дагы катуу көзөмөлгө алгыла. Досмамбет, уктуңузбу? Жалал Абад облусу боюнча, Жалал Абад облусу боюнча чиновниктер каякта жүрөт, эмне иш кылып жүрүшөт, кайсы иштерди аткарып атат? Же болбосо кабинеттен чыкпай, ошол бийлигине, ошол жүргүзгөн кызматына мас болуп жүрөбү? Ушунун баардыгын текшергиле и мага постоянно отчету берип тургула. Мен бүгүн бекер сураган жокмун жана дежурный руководительдердин каякта жүргөнүн билбегени. Уктуңузбу? Отуруңуз. Биз ушундай гана мамиле менен мамлекетти көтөрө алабыз, туугандар. Мен түшүнөм. Мен эми баягы министр здравоохранения эмесмин, министр социального развития эмесмин, министр МЧС эмесмин. Мен Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасымын. Ушул мамлекетибиздин коопсуздугун сактоого, ошону камсыз кылууга милдеттүүмүн. Ошондуктан мени көпчүлүгү жаман көрөт. Жаман көрсөм, эмне кылайын? Эми кызматым ушундай экен, менин кызматым ушундай экен. Күндө күн алыс ошол мыйзам бузган чиновниктерди же болбосо баш бербеген, тартипке баш ийбеген, мыйзамды бузгандарды тартипке чакырып, аларды мыйзам чегинде жазалоого мен милдеттүүмүн. Чаткал районунда дагы ошондой болот. Айыл өкмөтү башчылары экөө. Канча жыл болду иштегениңизге? 3 ай болду. Сиздикичи? 4 ай болду. Жаңы келипсиңер, э? Экөөң тең район, то есть өзүңөрдүн территорияңарды толук карап чыккыла, уктуңарбы? Мына, азыр ооба дейсиз. Мына, роддомдун мен алдына барып көрдүм, көзүмдүн кыйыгы менен карап сразу көрдүм. Эмнени көрдүм? Бүт бактары куурап калыптыр. Ошо суу коюп коюш кыйынбы ошол жерге? Ошону карап коюш кыйынбы? Ошол кимге карайт? Сизге карайбы? Сиздин территорияңызга карайбы? Сиз Канчкыянын жетекчисисиз да, туурабы? Ошону карап коюш кыйынбы? Неужели ошону келип мен айтышым керек? Сиз чарбачыл болушуңуз керек. Карасаңыз, чарбачыл болушуңуз, эртең менен кечке чейин жүрүшүңүз керек. Бул дарак эмне үчүн өспөй атат, бул гүл эмне үчүн солуп калды, бул жол эмне болду, бул эмне болду? Ушул сиздин кызматыңыз ушул. Сизди биз айтып аткан жокпуз, бар, чек араны барып, чек араны кара же бирөөнү кармап кел, коррупцияны кармап кел деген жерибиз жок. Сиз чарбачы болушуңуз керек, ошондо өнүгөт. Мен азыр келдим, мына сиз урушуп урушуп кетип калдым. Сиз чарбачы болбосоңуз, дагы эле бардак боло берет, уктуңузбу? Күнү түнү тынбастан, күнү түнү тынбастан, анан бир күн иштеп коюп, 2 күн дем алганды токтоткула. Күнү түнү тынбастан көчөлөрдү караңыз, кайсыл таш жакшы жатат, кайсыл таш туура эмес жатат, кайсыл жерде мусор жатат. Мына келатканда мен мусоруңарды көрдүм, вертолеттун учуп келатып, ошого көңүлүм ооруп түштү, көңүлүм түштү ошого. Мусоруңарды көрдүм. Сиздики мусор кандай болуп турат, көрдүңүзбү? Эмне болуп атат ал жерде? Эмне кылып оңдойсуз? Эмне оңдободуң ушуга чейин? Оңдоп атабыз. Оңдоп аткан жоксуз. Мусорду эмне кылыш керек? Кудайга шүгүр, ошол жерде тегерегинде жер өтө көп экен, туурабы? Сиз эмне кылышыңыз керек эле ошол жерде? Кана, эмне кылышыңыз керек эле? Мына айтыңызчы, бир эле мусорду, башканы айтпай. Упаковкалаштын кереги жок. Сиз ал жерде рекультивация деп коет, орусча айтканда рекультивация деп коет. Ал үчүн сиз чоң трактор барбы, каза турган экскаватор барбы? Экскаваторго барып, ошол жерди казышыңыз керек. Бир, эки, үч, төрт, беш чоң чоң ямаларды казып коюшуңуз керек. Мына яма толдубу, аны жакшылап каяка кылып рекультивация кылышыңыз керек. Все, как будто мусор жок, нормально, үстүнө чөп өсүп кете берет. Экинчи яманы башташыңыз керек. Экинчи яма толдубу, аны жакшынакай кылып рекультивация кылып коюшуңуз керек. Так, ушинтип кете беришиңиз керек. Ошондо мусоруңуз да көрүнбөйт, билинбейт. А сиздин мусоруңуз азыр талаалап, бүт талаалап, ошол жерде төгүлүп, чачылып жатат, так, сасып ирип жатат ошол жерде. А жанында болсо айыл турат, көрдүңүзбү? Мына сиздин чарбачыл эместигиңиздин билинип турат. Чарбачыл болушуңуз керек. Ар бир мамлекеттик кызматкер ушундай нерселерге көңүл бурганда гана биз оңолобуз. Анан ар ким келип алып, мен алиги түртмөй жүрбөй, түртүп туруш керек болушу. Аким, уктуңузбу? Мына Чатка районунун акими, ушул маселелерди карагыла, күнү түнү жүргүлө ар бир маселени. Мына мен айтып койдум, азыр эми барып эртең мусор чукулайсыңар, болду, ушу менен токтоп калбагыла. Анан башка дагы иштер бар, башка дагы жумуш болуп атат. Мына эмелериңизди караңыз, жанагы садиктердин алдынан караңыз. Ар бир садиктердин, яслилердин алды жөн эле жаркырап, жайнап, гүлдөр эгилип, чөптөр чыгып, жанагы тал теректер өсүп, сонун болуп туруш керек. Азыр садиктердин алдын карасаң, баары куурап жатат. Мектептерди кудуш этип караңыз. То есть муну айткан себеби, урматтуу туугандар, биз эми мындан ары ички проблемаларды карайбыз. Ички проблемаларга менин колум бошоду эмичи, мен эми колум бошоду. Эми айтып коеюн, капа болбойсуңар, чиновниктер. Чиновниктер, баардык жерде өзгөргүлө, ишиңердин режимин өзгөрткүлө, макулбу? Отношение к работе деп коет. Ошол жумушка болгон өзүңөрдүн мамилеңерди өзгөрткүлө. Өзгөртпөйсүңөрбү? Канчага чыктыңыз сиз? Канчага чыктыңыз? 48. Жапжаш турбайсызбы? Жапжаш экенсиз. То есть иштей турган убагыңыз экен. Же чарчасаңыз, же иштей албасаңыз, анда айтышыңыз керек да, кетсеңиз. Давайте бир жакшыраак балдарды коелу, иштейин деген болсо. Жакшы иштеп атасыз. Макулбу? Ошон үчүн жакшы иштеп атканынан айтасың, туруп тургула. Мен азыр кемчилигин айтып алайын. Силер кийин мен кеткенде мактай бересиңер. Рахмат. Макулбу? Ошон үчүн сизге мен айтканым, эми жакшылап иштеңиздер, урматтуулар. Азырынча мен пока сизден нарушение таба элекмин, сизди сиз деп сүйлөйм. Эртең бир нарушение таап алайын, таап алайын. Нарушение табылгандан кийин очень жесткое отношение у меня. Колу бутуңузду кайрып туруп, алып барып камерага тыгып, ошол жерде жаныңызды суруп туруп, 5-10 жыл бергенде, анан кийин ошондо эсиңизге келесиз, айтасыз: айттан көрө ошондо эле токтотуп койбопмун депчи. Ошого жеткизбеңиз, макулбу? Отуруңуз, пожалуйста. Урматтуу эл журт, эме, сиз отура бериңиз. Сиз Терексайдансыз да, э? Сиз Терексайда да бардак көп болсо керек, эми аны карайсыңар өзүңөр. Отуруңуздар. Урматтуу эл журт, эми мен бул маселелерди айтканым себеби, ушул маселелердин баардыгын бизге. Урматтуу президентибиз алдыбызга тапшырма кылып коюп атат. Айтып атпаймынбы, күнү түнү иштеп атканда, кээде түнкү саат 12-1ге чейин отуруп алып, ушуларды айтып, ушулардын мен айткан сөздөрдүн ар бирине чейин айтып туруп, кеңешмелерди өткүзүп отурат. Президент айтып айтып кала бербеш керек да, туурабы? Биз дагы айтып айтып кала бербешибиз керек. А жергиликтүү эл журт, бизге жардам бергиле. Иштебеген чиновниктер болсо, туура эмес иштеп аткандар болсо, айткыла. Аны айткыла десе эле, анан кийин иштеп аткан адамга деле үстүнөн арыз жаза бербегиле, ал да керек эмес. Анан адамды тажатып да жибербегиле. Себеби дегенде, адам иштеп атканын үстүнөн арыз жаза берсең, текшере берсе, ал тажап да кетет: «Иштебей койчу, текшере берет экен», — депчи. Чындап мындай фактылар, уурдаган фактылар жана башкалар болсо, то башка иш, макулбу? Ошондуктан тынч болуңуздар, ден соолуктуу болуңуздар, ишиңиздерде ийгилик болсун. Мына мен силерге айттым, роддомуңарды толук бойдон капитальный ремонтун өткүзүп, керектүү жабдуулар менен 4 айдын ичинде жабдып беремин, макулбу? Рахмат. Анан азыр суроолор барбы десем, залдын жарымы суроо бергиңер келип турат, мен билем. Макул, бир үч төрт адам айткыла, анан кийин мен дагы ишти кылайын. Бүгүн кечке дагы эки жерге барып үлгүрүп калышым керек.